Кабулдагы кан төгүү, Мухаммед пайгамбардын туулган күнүндө динаятчылар чогулган жердеги жардыруу иликтенүүдө. Евромайданга 5 жыл Украина эли эмне үчүн көтөрүлдү эле? Максатына жеттиби? Туристтерге кол салуу, Тажикстанда 15 киши жоопко тартылды. Айыпкерлердин анабашы эң катаал жазалды. Саламатсызбы? Ушул жана башка эл аралык жаңылыктар бүгүн Азаттыкта. Кызматыңызда мен Али Токтокунов, биз менен чогулуңуз. Ушул тапта Ооганстан аза күтүп жатат. Өлкө бийлиги Кабулда 55 кишинин өмүрүн алган шейшембидеги жардырууну иликтей баштады. Башкы максат кыянат иштин артында тургандарды аныктоо. Кол салуу Мухаммед пайгамбардын туулган күнүндө динаятчылардын жыйыны өтүп жаткан чакта болгон. Айнура Жакши кызынан толук билели. Шейшембе күнү уламалар кеңеши Мухаммед пайгамбардын туулган күнүн белгилөө үчүн Ооганстандын булуң бурчунан сунилердин диний аалымдарын кабулга чакырышкан. Кечки саат 6-дан өтүп калганда жыйын болуп жаткан Уран мейманканасынын залында катуу жардыруу болду. Жардыруудан экинчи кабаттагы салтанаттар залындагы терезе айнектери күйүлүп калды. Коркконубуздан эшиктерди бекитип алдык. 2-3 мүнөттөн кийин бирөө келип, тезирээк бул жактан кеткиле деди. Окуя болгон жерге дароо полиция барган. Бүгүнкү күнгө карай айтылган маалыматтарга ылайык, бери дегенде 55 киши каза тапты. Дагы бир топ киши жарадар болду. Коопсуздук органдары бул кандуу терактты ким уюштурганын аныктоо менен алек. Иликтөө кечеден бери жүрүп жатат. Биздин тергөөчүлөр мейманканада иштеп жатышат. Жардырууга тиешелүү деталдарды табууга аракеттенишүүдө. Көбүрөөк маалымат аларыбыз менен сөзсүз бөлүшөбүз. Өздөрү сунилердин өкүлдөрү болгону менен Талибан кыймылы жана Ислам мамлекети экстремисттик уюмунун согушкерлери сунилерди бутага алган учурлар Ооганстанда көп болуп келет. Бирок бул эре талиптер Кабулдагы кол салууга тиешеси жоктугун дароо билдиришти. Кыймылдын маалымат катчысы Забихулла Мужахид 20 ноябрдын кечинде Талибан карапайым кишилерге же динаятчыларга чабуулдарды айыптайт деп билдирди. Ооганстан президенти Ашраф Гани 21 ноябрды аза күтүү күнү деп жарыялады. АКШнын Кабулдагы элчиси Джон Бас теракт кайгыга батырганын твиттерге жазды. Улуттар уюмунун Оогандагы миссиясы өлкөдөгү жамааттар ушундай маанилүү диний майрамды белгилеп жатканда жардыруу уюштуруу абдан өкүнүчтүү деп билдирди. НАТО согуштук операцияларды расмий аяктаган 2014 жылдан бери Ооган жергесиндеги коопсуздук кырдаалы начарлап жатат. Өткөн жумада Талибандын лидерлери Катардагы кеңсесинде АКШнын Ооганстан боюнча атайын чабарманы Залмай Халилзат менен жолугушкан. Тараптар тынчтык сүйлөшүүлөрүнө жол ачуу маселелерин талкуулашты. Халилзат урушту аяктоо үчүн президенттик шайлоо өтчү 2022 жылдын 20 апрелине чейин убакыт берилгенин билдирди. Айнура Жакши кызы, Прага. Эми кеп тизгинин бир нече күндөн бери эл аралык талашка айланган Интерполдун маселесине бурсак. Бул эл аралык полиция уюмунун президенттигине Түштүк Кореялык Ким Чон Ян шайланды. Орусия көргөзгөн талапкер өтпөй калды. Буга чейин генерал Прокопчук шайланып калышы ыктымалдыгы айтылып жаткан. Буга бир катар өлкөлөр Кремлдин оппоненттери ачык каршы чыгышкан эле. Кенен кеп Карманбек Кулуевдин баянында. Акыркы айларда Интерпол башчысынын милдетин убактылуу аткарып келген Ким Чон Янды эл аралык полиция уюму Дубайдагы конгрессинде шайлады. 21 ноябрдагы добуш берүүгө уюмга мүчө 194 өлкөнүн 162 катышып, алардын 101 Түштүк Кореянын, 61 Орусиянын өкүлүн колдошту. Мен алдыдагы алгачкы жылдар биздин уюмдун келечеги үчүн абдан маанилүү экенин билем. Буга чейин айтканымдай эле силердин ишенимди актоо үчүн колдон келген аракеттин баардыгын жазайм. Дүйнөнү коопсуз кылуу боюнча биздин ортак максатка бирге барабыз. Деген Түштүк Кореялык Ким Чон Ян Интерпол башчысынын милдетин быйыл октябрь айынан бери аткарып жаткан. Мунун алдында эл аралык полиция уюмунун мурдагы башчысы Кытайдын өкүлү Мен Хун Вэй мекенине кеткен бойдон дайынсыз жоголгон эле. Өткөн айдын башында гана Кытайдын бийлиги Мен Хун Вэйге каршы коррупция боюнча кылмыш иши козголуп, ал кармалганын ырастаган. Мен Хун Вэй Кытайда коомдук коопсуздук министринин орун басары болчу.
Анын ордуна Интерполдун башчылыгына ат салышкан орусиялык генерал Александр Прокопчук дагы уюмда Европа чөлкөмүнүн вице-президентинин кызматын ээлечи. Бирок анын талапкерлигине АКШ жана Европа өлкөлөрү менен Кремлдин оппоненттери ачык каршы чыгышты. Кошмо Штаттардан, маселен, улуттук коопсуздук боюнча кеңештин өкүлү, Орусиянын өкмөтү саясий оппонентерди куугунтуктоодо Интерполдун системасын кыянатчылык менен пайдаланарын белгилесе, мамлекеттик катчы Майк Помпео болсо, Интерполдун башчылыгына ишеним жараткан адамды, башкача айтканда Түштүк Кореянын өкүлүн шайлоого чакырган эле. Орусияга коңшу Украина жана Литва, эгер Интерполдун башчылыгына Орусиянын өкүлү келсе, уюмдан чыга турганын эскертишип, Литванын парламенти атүгүл атайын резолюцияда кабыл алган. If Russian candidate is elected, эгер Орусиянын талапкери шайланса, биздин өкмөт башка демократиялык өкмөттөр менен Интерполдун келечеги боюнча кеңешүүлөрдү баштоосу керек. Балким биз Интерполду реформалап, ага көбүрөөк ишеним жарата алабыз же анын ордуна жаңы институт түзүлүүсү абзел. Кремлдин ички оппоненттеринен болсо, Эркин Орусия форумунун туруктуу комитети атайын билдирүү таратып, Интерпол өңдү таасирлүү уюмду өз жарандарынын эркиндиктери менен укуктарын тебелеген, өзүнүн эл аралык милдеттенмелерин бузган, башка мамлекеттердин аймагын аннексиялаган, бир нече агрессивдүү согуштарга катышып жаткан өлкөнүн өкүлү башкара албайт деп белгилеген. Интерполдогу шайлоону Орусиядан мамлекеттик думанын эл аралык комитетинин башчысы Леонид Слуцкий ТАСС агенттигине комментарийлегенде, Москванын оппоненттери добуш берүү жараянына кийлигишип белгилүү бир таасир көргөзгөнүн жокко чыгарбады. Карманбек Кубоев, Азаттык. Баяндарды улантабыз. 21 ноябрда Украинада Евромайдан окуялары башталганына 5 жыл толду. 2013 жылы Украина эли агиздеги президент Виктор Янукович каршы көтөрүлгөн. 3 айга созулган толкундоолор учурунда полиция менен элдин кагылышынан 100'дөн ашуун киши курман болгон. Бүгүнкү күндө алардын өлүмүнө себепкерлер белгилүүбү, жоопко тартылыштыбы? Зайырбек Бактыбаев айтып берет. Киевте Евромайдан окуяларынын оталганына 5 жыл болгонуна байланыштуу эскерүү иш-чаралары өтүп жатат. Украина менен Евробиримдиктин кызматташтыгын бекемдеген ассоциациялык келишимге ошол кездеги президент Виктор Янукович 2013 жылдын ноябрында кол койгон. Бирок Москванын кысымынан кийин андан дароо баш тартат. 21 ноябрда башталган нааразылыктар кыш менен токтобой февраль айында президент Виктор Януковичти бийликтен кулаткан. Мен 3 ай бою майданда болуп, өз колум менен аларга бутерброд, чай алып келип тургам. Алардын эрдиги ыйык, алар биздин келечек үчүн күрөштү. Майдан аякта элек, революция уланып жатат. Евромайдан окуяларында 100'дөй киши курман болгон, активисттерге каршы ок атуу боюнча козголгон кылмыштардын көбүнүн бет ачылды. Бул тууралуу Украинанын башкы прокуратурасынын атайын иликтөөлөр башкармалыгынын башчысы Сергей Горбачук 21 ноябрда Киевтеги маалымат жыйынында билдирди. 5 жыл мурдагы окуялар боюнча 30 000 тергөө амалдары жүргүзүлүп, 15 000 адамдын ага катышынын баары жогу текшерилди. Алардын жыйынтыгында 442 шектүү катары саналып, анын ичинен 279 адамга айып коюлган. Ушул күнгө чейин 52 адамга сот өкүмү чыгарылган. Митингчилерди аткан окуялар боюнча 56 кишиге айып коюлган. Кылмыш иши козголуп, айып коюлгандардын арасында өлкөдөн качып кеткен мурдагы президент Виктор Янукович да бар. Ага ушул жылдын декабрында өкүм чыгышы мүмкүн. Украин бийлигине батышчыл күчтөр келгенден кийин март айында Москва Кырым жарым аралын өзүнө каратып алган. Ага удаа эле Орусия колдогон жикчилдер Донецк жана Луганск аймактарында өз алдынча республика жарыялашкан. Батыш Орусияга Кырымды аннексиялап, Украина өкмөтү менен согушуп жаткан жикчилдерди колдогон үчүн бир канча жолу санкция салган. Кремль болсо анын дарегине айтылган дооматтарды четке кагып келе жатат. Евромайдан окуялары өз максатына жеттиби деген суроого украиндер так жооп бере албай келишет. Анткени 5 жылдын ичинде Донбасстагы уруштарда 10 000 адамдын өмүрү кыйылса, өлкө экономикалык кыйынчылыктарды баштан кечирип, саясий реформаларда ийгиликтүү ишке ашып кеткен жок. Зайырбек Бактыбаев, Азаттык, Прага. Ушул жана башка жаңылыктарды биз Азаттык чекит орг сайтына жайгаштырабыз. Ал жакта Кыргызстандын да жаңылыктары бар. Биз менен чогуу болуңуз. Азырда бир топ жаңылык айтып берем. Шаршембиде Тажикстанда чет өлкөлүк туристтерди өлтүрүүгө негизги айыпкер аталган Хусейн Абдусамадов өмүрүнүн аягына чейин абакка кесилди.
ага терроризм, мыкаачылык менен адам өлтүрүү өңдүү 9 оор айып тагылган. Абдусамадов Дангарада бараткан велосипедчен туристтерге чабуул койгон топтун анабашы делет. Жогорку сот 2 айыпкерди 16 жылдан кести, дагы 12си 1-1,5 жылдан эркинен ажыратылышты. Кылмыш быйыл 29 июлда жасалган. Тажикстанда саякатта жүргөн америкалык, голландиялык жана швейцариялык туристтер кол салуудан өлгөн. Дагы 2 оор жараат алышкан эле. Тажик бийлиги муну террордук акт деп баалап, туристтерди дегенде машине менен сүздүрүп, андан соң балта, бычак менен кол салып, тындым кылышканын тактаган. Процентов 70 регистрируются, получают патенты, отпечатки пальцев оставляют. То есть мы их видим, мы их знаем. Бүгүнкү күндө иш издеп кетке келгендердин 70% катталып, патент алып, манжа тагын тапшырып жатышат. Мындан улам миграцияга байланыштуу кылмыштар жарым эсеге азайды деп билдирди Москванын мэри Сергей Собянин. Россия 1 телеканалына маегинде. Мэр өзгөчө борбор азиялыктар өлкөдөгү мыйзам эрежелерди көбүрөөк сыйлап калышканын белгиледи. Мунун баарын ал Орус өкмөтүнүн тийиштүү иш аракеттери менен байланыштырууда. Расмий маалыматка караганда Орусияга жыл сайын 10 миллион чет өлкөлүк келип турат. Орус өкмөтү иштеп жаткан мигранттар жылына орточо 3 миллиондой адам деп көрсөтүүдө. Алардын басымдуу бөлүгү постсоветтик өлкөлөрдүн жарандары. Миграция демекчи, Сан-Францискодагы федералдык сот президент Дональд Трамптын Мексика тараптан мыйзамсыз өткөндөргө башпаана бербөө тууралуу жарлыгына убактылуу бөгөт койду. Сот чечими бир ай тагырагы 19 декабрга чейин күчүндө болот. АКШ президентинин жарлыгы 9 ноябрда чыккан эле. Эрежелерди катаалдатууну президент Трамп Кошмо Штаттарды көздөй келаткан мигранттар кербенине байланыштырган. Өлкөнүн кызыкчылыгы үчүн делген жарлыкка укук коргоочулар каршы чыгышкан эле. Борбордук Америкадагы Гондурас, Гватемала, Сальвадор өлкөлөрүнөн жөө жалаңдап чыккандардын алды АКШнын чек арасына өткөн жумада жете келишти. Алар ачарчылык, кылмыштуулук, зомбулуктан улам мекенден бозгонун айтышууда. Журналист Жамал Хашогджинин өлүмүн иликтөөдө Сауд Арабия менен кызматташтыкка Түркия канааттанбай жатат. Маселе туңгуюкка такалса, иликтөөнү колго алууну улуттар уюмунан расмий өтүнүшүбүз ыктымал, деди түрк тышкы иштер министри. Мевлют Чавушоглу 20 ноябрда Вашингтондо АКШ мамкатчысы Майк Помпео менен жолуккан. Ал кесиптешине Хашогджи тууралуу иликтөөнүн акыркы маалыматтарын бөлүшкөнүн кошумчалады. Журналист Жамал Хашогджи 2 октябрда Саудиянын Стамбулдагы башкы консулдугунда өлтүрүлгөн. Акыркы күндөрү буга Сауд Арабиясынын падыша тактысына мураскор, чын чынында өлкөнү башкарып атат делген Мухаммад бин Салман буйрук бергени тууралуу кабарлар тарап жатат. Бул маселеден тышкары Чавушоглу АКШга Гүлен менен байланышы бар делген 84 кишинин тизмесин бергенин, алардын Түркияга өткөрүлүп беришин күтүп жатканын билдирди. Аларды Анкара 2016 жылдагы төңкөрүш аракетине айыптап келет. Дагы бир баяныбыз калды. Бул тапта Швейцарияда уйлардын укугуна байланыштуу референдум өткөн жатат. 66-дагы айылдык малчы Армин азыр Швейцарияда таанымал. Ал өзүн мал келди эң мыкты түшүнгөн киши жана козголоңчу деп тааныштырат. Анткени 8 жылдан бери уйларды мүйүзсүз калтырууга караманча каршы чыгып келет. Уйлар бизге азык берет. Демек биз алар кандай болсо, табият кандай жаратса, ошондой кабыл алып урматташыбыз керек. Мүйүзүнө тийишпегиле. Шаа мүйүзү менен башын көтөрүп, сыймыктуу турат. Токол кылып салса, мүңкүрөп, жерди карап турган байкайсыз. Армина дегенде айылдык чарба бөлүмүнө кат жазган. Жооп болбогондо өз алдынча аракетин баштап, референдум өткөрүү үчүн 100 000 кишинин колун топтогон. Ошентип, ушул жекшемби бир адамдын дебилгеси менен башталган маселе боюнча бүтүндөй өлкөдө добуш берүү өтөт, дейт Рейтер агенттиги. Колдогондор музоонун мүйүзүн ысык темир басып өстүрбөй коюу жаныбарды бычып салганга барабар, табиятка каршы жана малдын жанын сыздаткан иш дешет. Маселе акчага дагы байланыштуу. Уюн мүйүздүү көргүсү келгендер жылына мамлекеттен 190 франк же биздин акчага 13 000 сомдон көбүрөөк алып турушу керек. Ал эми бул иш үчүн жалпы бюджеттен жылына 30 миллион франк коротулат экен. Анткени шаа мүйүздөрдү багуу кымбатыраак. Бири бирин сүзүп жибербеси үчүн сарайда тосмо, токол уйлардыкынан бөлөк жайыт керек экен. Албетте буга каршылар деле бар. Мен караманча каршымын. Бизде жайыттар системасы эркин. Мүйүзү жок уйларды жайууга ыңгайлуу. Бири бирин сүзүп жаракатка кабылтпайт.
Адамдарга да коркунучу жок. Бизде ансыз деле башка маанилүү маселелер бар. Ушул демилгөө үчүн барып добуш берүү акылсыздык. Швейцарияда мүйүздүү уйлар аз. Түрдүү эсепте 10-25% чейин. Демек уйчулардын көбү демилгени колдошу кыйын. Ошол эле маалда сурамжылоо макул 49, каршы 46% менен армин жеңерин алдын ала көрсөтүүдө. Швейцарияда эл арасындагы мына ушундай талаштуу маселелер боюнча референдум өтүп турат. Муну бийлик демократиялык тандоону урматтайбыз деп чечмелейт. Ушул жана башка жаңылыктарды албетте Азаттык Чекит орг сайтына элебиз. Ошол жактан окусаңыз, көрсөңүз болот. Мындан тышкары биздин социалдык сайттардагы барактарыбыздан Instagram, Facebook, Twitter жана YouTube'тан көрсөңүз болот. Ал үчүн ал жака жазылыңыз. Күнүгө жаңылыктарыбыз чыгып турат. Кызматыңызда мен Али Токтокунов болдум. Саламатта калыңыз.